Балдарды компьютердик көз карандылыктан сактоо. Учурда коомдо жана балдардын арасында тездик менен тарап келе жаткан көрүнүш цифралык каражаттарга болгон көз карандылык. Ата-энелер бала менен түз иштеген убактысын телефонго, планшетке алмаштырып, балдарды алаксытуу үчүн билинбестен көз карандылыгын калыптандырууга түрткү берүүдө. Илимий далилдөөлөрдүн негизинде бул көрүнүш балдардын ден соолугуна ири зыян алып келет. Айрыкча көз ооруларын, психикалык жабыркоо, агрессивдүү жүрүм-турум жана баарлашуудагы чектелүүгө алып келет. Ошол көйгөйлөрдүн алдын алуу максатында наристе балаңыз 3 жашка чыкканча гаджеттерди, компьютер, телефон, планшет жана башкаларды такыр бербегенге аракет кылыңыз. Үй бүлө мүчөлөрүңүз менен акылдашып, атайын гаджеттер менен иштөө эрежесин талкуулап кабыл алыңыздар. Телефон менен компьютер менен иштөөгө макулдашуу жолу менен чектөө киргизиңиз. Чексиз пайдаланууга жол бербеңиз жана күч менен чектөөгө деле аракет кылбаңыз. Белгилүү мөөнөттү аныктап, аны аткарууда баардыгыңар бирдей мамиле жасооңор керек. Ынандыруу жолу менен гана ишендириңиз. Күчкө салсаңыз, сизден жашыруун пайдалануу жолун издейт, же болбосо каршылык көрсөтүү жолун өтөт. Теледен же компьютерден кандай багыттагы берүүлөрдү көрүүнү бирге кеңешип, ошого жараша багыт бериңиз. Балдарыңыз үчүн жандуу жана кызыктуу иш-чараларды тынымсыз уюштурууга аракет кылыңыз. Баланын дүйнө таанымын жана сөз байлыгын жогорулатуу, окуу жана түшүнүү көндүмдөрүн калыптандыруу максатында эрте китеп окуу муктаждыгын калыптандыруу. Гаджеттерге, телефон, компьютер жана башка. Ушуларга болгон көз карандылыктан арылуунун ишенимдүү жолу китеп окууга болгон кызыгуусун эрте калыптандыруу. Кандай китеп тандоо керек? Китеп дүкөнүнө балаңыз менен бирге барганды адатка айландырыңыз. Балаңызга китеп тандоосуна эркиндик жана багыт бериңиз. Китептерди тандоодо балаңыздын жаш өзгөчөлүктөрүн жана өнүгүү муктаждыктарын эске алуу абдан зарыл. Бул карактагы балдардын көпчүлүгү тамга тааныбайт. Ошондуктан сүрөттөрү кооз, чоң, сөздөрү аз китептерди алыңыз. Сөздөрдү, буюмдарды тагайтуу көндүмдөрүн калыптандыруу максатында кыска ырлары бар китептерди тандаңыз жана ырды тынымсыз айтып берип, бирге ыр жаттагыла. Бала тез кабыл алат жана эс тутумунда сөз байлыгы топтоло берет. Буюмдун аттарын тагайтканга үйрөнүп, тили так чыгат. Ар дайым китепти бирге окуганга аракет кылыңыз. Китепти алып берип, баланы өзүң оку десеңиз, окубайт жана кызыкпайт. Китептин ичиндеги окуяларды окуп берүүдөн мурда, китептин тышындагы сүрөттөр менен тааныштырып, бул китепте кандай окуялар баланы күтүп тургандыгын алдын ала божомолдоп айтып бериңиз. Тынымсыз суроо бериңиз. Бул не сүрөт? Кимди көрүп турасың? Китеп эмне жөнүндө деп ойлойсуң? Китеп тандоодо боёмо китептерди алуу баланы ар тараптан өнүктүрүүгө жардам берет. Ошондой китептерди, альбомдорду бирге тандагыла. Бала маалыматты 3 канал аркылуу кабыл алат. Кыймыл аракет, сүйлөп берүү, сүрөт тартуу. Ошондо сиз балаңызга жомокту окуп берип, сүрөтүн тарттырып жана окуяны, каармандарды туура берсеңиз, китептеги маалыматтар жакшы кабыл алынат. Бир мезгилде кулагы,
колу жана кыймыл аракет аркылуу маалыматты кабыл алат, өзүнө сиңирет, башкалар менен кайра бөлүшөт. Китеп окуп берүүнүн түрлөрү. Үн аркылуу. Сиз баланын китеп окууга болгон кызыгуусун арттыруу максатында ар дайым үнүңүздү өзгөртүп, тыным жасап, баланын кабыл алуусуна жараша ийкемдүү болуңуз. Бала бир тондогу үндөн тажайт. Кубануу, каткыруу, кайгыруу, суроо, коркутуу сыяктуу добуштарды эмоция менен окуңуз. Мисалы, карышкыр жана жетулак жомол. Кыймыл аракет аркылуу. Актёрлук чеберчиликти пайдаланыңыз. Китептеги жомоктун каармандарынын үнүн туурап, бирде аюунун басканын, бирде жөжөнүн чыйпылдаганын, бирде козунун маараганын окшотуп, баланы китептеги окуяга тартыңыз. Улактардын энеси, карышкыр, улак жана аңчынын ролун аткарыңыз. Туура бериңиз. Натыйжада балаңыздын текстке болгон кызыгуусу, маалыматты кабыл алуусу, сиңирүүсү артат. Китептеги окуяга сүңгүп кирип, уккан маалымат менен айкалышат жана өзүнүн ролун аныктайт. Андан тышкары баланын сөз байлыгы, окуу ылдамдыгы, тыбыштарды кошуусу, ой жүгүртүүсү артат. Изденүүсүн арттыруу жана кайтарым байланыш. Китеп окуп берип жатканда сөзсүз балага бышыктоочу суроолорду баса берип, кабыл алуусун жана окуяга болгон көз карашын бекемдеңиз. Эгерде жаңы тааныш эмес сөздөр кездешсе, кайталаңыз. Чечмелеңиз. Мисалы, карышкыр кимди турады? А улактардын апасы эмне деп айтты эле? Аңчы деген бул негизи жана башка мына ушул сыяктуу. Баланын алган маалыматын бекемдөө максатында сүрөттөрдү карап талкуулаңыз. Сүрөт тартыңыздар. Сүрөттү талкуулаңыздар. Сүрөттү чечмелеп берсин. Оюн угуңуз. Кыялын өркүндөтүңүз. Эгерде балаңыз өз алдынча окуганды билсе, жомок окутуңуз. Балаңыз окуп жатканда ар дайым кубаттап туруңуз. Мактаңыз. Шыктандырыңыз. Сиз тыбыштын жана сүйлөмдүн туура аталышын байкайсыз жана толуктап турасыз. Баланын тыбышты жана тамганы туура айтышын, окуу ылдамдыгын, тыбыш менен тамганын туура айкашын жана өзүнүн текстти окууда ишенимдүүлүгүн калыптандырат. Сөз байлыгын көбөйтөт жана маалымат менен жанындагыларга бөлүшө алат. Окуу жана түшүнүү көнүмдөрү калыптанат. Демек, балаңызга ар түрдүү ыкмаларды пайдаланып, китеп окууга болгон кызыгуусун арттыруу менен эле бирге, анын инсандык өнүгүүсүн жана окуядагы баалуулуктарды кабыл алуу, талдоо көндүмдөрүн калыптандырууга шарт түзөсүз. Күн сайын мектептеги аракеттери тууралуу баарлашыңыз, талкуулаңыз, мактаңыз жана багыт бериңиз. Сиз балаңыз үчүн атене гана эмес, алмаштыргыс, ишенимдүү дос болуңуз. Бул чыгармачылык жана узак процесс.